Чыныбай Турсунбеков. Тил. Көчөлөрдөн, автобустун ичинен боору тилдүү кыргыздарга кезигем. Балким, алар түшүнүшпөйт мени анча, мен да алардай чала моңол түшүнөм. Болом чоочун эл ичинде жүргөндөй, чоочун тилди бир аз, бир аз билгендей. Алар дагы ак калпакты башына кызыкчылык үчүн гана кийгендей. Бир кишини көрсөң, ичтен тилдейсиң, кир кийимиң таза этиңе кийбейсиң. Эки тилди элдир селдир билгенче, тагдыр мага бир жакшына тил берсин. Эне тилиң эртең өлөт десе эле, даярмын мен бүгүн өлүп кетүүгө деген сөзүн Гамзатовдун кайрадан салгым келет ар бир адам эсине. Кечээ мен барсам, төркүн ойлор коштоп, кучактап жаткан жерге Алыкулду. Бир кезде түшүп калган мурдун жоктоп, бир боз таш бет алдымда кейип турду. Ууруга бар гранит, акынга жок. Ордум мен калысы жок турмушумду касымдай уулуңду да аябаган каардуу тирандарга тургузулган, кыргызды эл катары санабаган кайдагы тыңчыларга тургузулган. Колуңду эмнеликтен, кыргыз калкым, аядың Алыкулдай кулунуңдан? Жашоонун жыргалына жеткен кезде көптүрбөс аруулуктун дарысындай, азабы жанга батып кеткен кезде чөктүрбөс ак тилектин табышындай, аялуу байлык берген кыргызыма же көппү акыныбыз Алыкулдай? Бирөө ыйлайт дүйнөсүнүн баары сымак, жоготуп бир тыйынын турган чакта, жылыткан көкүрөгүң жаны сымак. Бирөө ыйлайт кокусунан колу сынса. Жүрөгүң сенин болсо, канап турат төкүң жашыңды, төк акынга, бул кордука.